MLM бизнестің негіздері сабақ үш ресурстарды табу. Саламатсыздарбы, урматтуу биз партнерлор жана менин каналымдын коноктору. Сиздер менен бүгүн ресурса тапкыч жөнүндө сүйлөшүп кетебиз. Ресурса тапкыч, орусча айтканда ресурса ёмкость. Бул сабак өтө маанилүү. Эгерде сиздер бир максат коюп, ошого карата план түзүп, ошого жетемин деп иштеп алектенсеңиз, сиздин жолуңузда ар түрдүү жол тосуулар болушу мүмкүн. Буларды сиз кантип жеңсеңиз болот. Качан ресурс тапкыч болсоңуз, эгерде сиз кандай болбосо сизге эмне керек ушуну тапкан болсоңуз, ал жок болсо ушуну ордуга, анын ордуга биздин тилде айтмакчы заменитель тапсаңыз болот. И ошондо сиз жумушуңузга жетиш үчүн, жумушуңузду аткаратканда ийгиликке жетиш үчүн сиз ошол ордуна бир нерсе табып, жолсун табып бүтүрүп кеткениңиз. Эгер жолуңуз түптүз бассаңыз тосуп болсо, айланып өтсөңүз болот, секирип өтсөңүз болот, астынан жер казып өтүп кетсеңиз болот, же жарып тешип өтсөңүз болот. То есть жолдо кандай тоскоолдук болбосун, кандай кыйынчылыктар болбосун, сиздер ушул сапасыздыгы өтө керек. Мисал келтирип кетели, сиз команда курам деп максат коюп ошого аракет кылдыңыз. Өзүңүздүн MLM бизнесиңизди баштадыңыз жана сиз ошол бизнес баштаганда бирөөлөргө сунуштаганда сизге отказ, сизге жок дегендер көбөйдү. Бир айтат, экинчиси, үчүнчүсү, төртүнчүсү, и сиз эмне болосуз? Сиз жолуңуз кантип тосулат? Ошолорун жок дегенден сиз тосулуп каласыз. Чындап ойлоп көргөндө алар жок деп сизге айтпай жатат, алар өздөрүнө жок дейт. Ошондо сиз ошентип кабыл алган болсоңуз, а бул өзүнө жок деди. Хорошо, сен өзүңө жок деп атасың, мага эмес. Мен өзүмө ооба деп, мен ушул жумушту баштадым, ушул бизнести баштадым деп дальше кеңес айтасыз. Ким макул болсо азаматсы кутуктаймын. Сен өзүңдүн мүмкүнчүлүгүңдү кармап, өзүңө келген мүмкүнчүлүктү ошону пайдаланайын деп жатасың. Кудай буйруса сен да ийгиликке жетесиң. Кел эми сага үйрөтөйүн, кел бирге алып кетебиз деп аны менен сүйлөшүп кетесиз и жолун көрсөтөсүз. Андан кийин дагы кайсы ситуация болушу мүмкүн. Сиз жолугушуу уюштурмакчысыз, бирок азыр карантин. Кандай жолугушуу болмок карантинде деп ойлошуңуз мүмкүн, бирок видео жолугушуу кылсаңыз болот. Ар түрдүү программалар, приложениялар бар. Мисалы үчүн Zoom, WhatsApp'тын эле 4 киши жолугушсаңыздар болот. Telegram, Skype, толтура, даже Одноклассникте видео жолугушуу кылсаңыз болот. Бардык жолду тапса болот, интернет аркылуу видео жолугушуу кылсаңыз болот. Видеоконференция кылсаңыз болот. YouTube'тан эгерде кандайдыр бир маалымат бергиңиз келсе, YouTube каналыңызга ошол маалыматты жазып, запись кылып, YouTube каналыңызга жүктөсөңүз, ар бир аккаунт ачылган, ар бир телефонго ошол аккаунтуңуз ачылган экен, YouTube каналында сизге кошоп, ошол аккаунтуңуз аркылуу сиз да чыгып, өзүңүздүн маалыматыңыз бере турган болсоңуз, ошол каналга жүктөсөңүз болот. Сиз мисалы Instagram'дан же Одноклассникиден же Facebook'тан сунуш жазганды билбейсиз. Кантип жолун тапса болот? Ресурса ёмкий болуңуз, үйрөнүңүз, ким Instagram'ды билет, издеңиз, окуңуз, платный, бесплатный, айырмасы жок. Өзүңүз кирип аракет кылып көрүңүз, Google'га жазыңыз, YouTube'га жазыңыз, Instagram'дан иштөөнү жеңил методу, жеңил үйрөнүү. Instagram, как можно научиться Instagram быстро и просто деп. Ошону жазсаңыз сизге роликтер чыгат, орус тилинде чыгат, кыргыз тилинде чыгат, и сиз үйрөнүп алсаңыз болот. Ошондой эле Одноклассник жана башка. Сиздерге да бир жакшы кабар. Биздин наставнигибиз Мирлан Батырханов, эгер сиз тааныбасаңыз, ошол Мирлан Батырханов деп жазсаңыз, орус тилинен руска, кыргыз тилине жөн эле Мирлан Батырханов кирип, ошол каналда дагы кантип интернет аркылуу иштесе болот, Одноклассник, Facebook жана башка приложениялар иштесе болот, соц тармактарда. Ошонун видеолорунда көрсөңүз болот, өтө түшүнүктүү айтып кеттим. Эми сиздерге ресурса ёмкость эмне себептен керек? Сиз эгерде ресурса ёмкий болбосоңуз, ресурса тапкыч болбосоңуз, сиз токтоп каласыз. Бул ар бир иште керек, тем более сиз бизнесиңиз, жеке бизнесиңизде. Бул бизнес сиздики, ошондуктан сиз табышыңыз керек. Наставнигиңиз эмес, асылда командаңыз эмес, айлана чөйрө эмес, эч кимди күнөөлөбөңүз. Менде даже мынау карта желания жок деп айтышыңыз мүмкүн. Карта желания кылыш үчүн, эгерде карта желанияга өзү жок болсо, кагаз алыңыз. Кагаз жок болгон болсо, материал алыңыз. Материал жоксо доска, эмне болсо да таап кылсаңыз болот. Айырмасы жок. Какканга мык жок болсо, скотч алыңыз. Скотч жок болгон болсо, жөн эле тургузуп коюңуз бир жерге. Жолун тапсаңыз болот. Сүрөттөр жок десеңиз, любой жерге фотосалон барсаңыз 5 сомго чыгарып берет. 5 сомго.
Егер де азыркы мезгилде карантин барлык жабык десеңиз, анда өзүңүз тартсаңыз болот. Телефонуңузга биринчи бетке окуп койсоңуз болот. Китепке, эски журналдар, эски газеталар карап туруп, эски китептерди көрүп, ошолордун ичинен сүрөттөр чыгарып, жабыштырып койсоңуз болот. Өзүңүз гана сүрөтүңүздүн, үй бүлөңүздүн сүрөттөрүн ошол жаныга жабыштырып, центрде өзүңүз сүрөтүңүз болуш керек. Бул ресурс тапкыштык. Максат жазууда мен максат жазышты билбеймин дешиңиз мүмкүн. Кандай билбесеңиз, билгениңиздей кылып жазыңыз. Максат жазуу боюнча да бир өзүнчө сабак болот, же сабак болду буга чейин, ошону кайрадан көрүп чыксаңыз болот. Планды жаза албайм, мен өмүрүү мен план түзгөн эмесмин, без план жашаганмын десеңиз, аны план жазууну үйрөнүңүз. Бул баарысын колдон келет. Мен сүйлөй албаймын, мен тартынамын. Же болбосо мен күйөөм макулдугун бербей жатат, кайненем каршы, атенем каршы, балдарым каршы. Же болбосо азыр күндө мен акчам жок бизнес баштаганга, же мен бир ишти бүтүрүү үчүн мен акчам жок дешиңиз мүмкүн. Сиз ошон үчүн иштеп бизнес баштап жатасыз. Сиз ошо акча табуу үчүн иштеп жатасыз. Эгер сиз ошонтип настрой менен, ошондой ой менен баштап изденсеңиз, жол ачылат сизге. Бирин аркасы бири кете берет. Дагы бир сиздерге сунуш, ресурс аёмкость боюнча, бул ресурс деген нерсе сизге сиз ишиңиз бүтүш үчүн, сиз кандайдыр пландаштырган нерсени ишке ашырыш үчүн, бир ийгиликке жетиш үчүн, бир иштин жыйынтыгын көрсөтүш үчүн сизге куралдар керек. Мисалы үчүн сизге команда керек, сизге телефон керек, телефонго единица салып, интернет керек, өзүңүздүн коркууларыңыз жеп чыгышыңыз керек, жана карта жасашыңыз керек, максатка тетрад, ручка керек. Ошону сиз табалган тапкыштыгыңыз бул ресурса ёмкость болот, ресурса ёмкий болосуз. Демек ручканы табасыз, телефон табасыз, бирөөдөн карызга интернетке акча саласыз, сабактарга катышып окуп үйрөнөсүз, сунуштайсыз, бар нерсени кыла бересиз. Жолугушуу жок болсо, карантин болсо, телефон аркылуу, видео звонок аркылуу жолугушуулар уюштуруп, сүйлөшүп, күндө ошол ишти алып барасыз. Бул сиздин колуңузда, бардык нерсе колуңуздан келет. Бирөөгө мисалы үчүн тууган күнү болуп калды, кокус мисалга, же кандайдыр бир айыл чыкты, сиз эмне кыласыз? Моментально жүгүрүп үйүңүздү карайсыз, эмнеңиз бар, сандыгыңызды карайсыз, жолук барбы, материал барбы, эмнен бардыр. Эгер фабрикте иштеген болсоңуз, же Эйфада же башка компания иштесеңиз, сизде продукциялар бардыр. Ошол продукцияны алып туруп, красивый упаковкага сонун жасап пакетке салып барсаңыз болот, бирөө тууган күнү болсо. Эгерде сиз мисалы элестетиңиз, сиз убактыңыз жок, акчаңыз жок, отурасыз, мыйман күткөнгө эч кандай шарт жоктур, бирок сизге кайненеңиз же бир таанышыңыз сизге чалып туруп, мен сизге сенге кетип атам, бир жарым саатта жетип калам десеңиз, үйүңүз чачылып жатса, бышырарга продуктаңыз жок болсо дагы, сиз заматта үйүңүз жыйнап, тамагыңызды даярдап, чайды коюп, нан жок болсо нанды алдыртып, болсо кошунаңызга болсо нан алып чыгып, келгенде кайненеңизди же башка сыйлуу конок болсо келип отургузуп төргө, ошол тамагыңызды берип, нанды коюп, чайды берип, бир жакшына сүйлөшүп, аны узатып коесуз. Туурабы? То есть сиз ресурса тапкыч болдуңуз. Эгер ресурса тапкыч болбосоңуз, жата бермексиз, мен ооруп атам, мен жатамын, келсе чачылып жаткан, наныңыз деле жок, тамагыңыз жок, келсе да эптей албай, эчтекем жок эле деп отурасыз. Намысыңыздан бетиңиз кызарып кетпеш үчүн намысыңыздан ыргып туруп, ооруган жериңиз ыргып туруп баржот кыласыз. Ошон эсен даярдайсыз, карызга болсо да таап тутуп бүтүрөсүз. Мына той өткөргөндө көпчүлүгү тойго деп акча жыят, бирок жыйылбагандар бар, кредит алып өткөрүшөт, кээ бирлер карызга алышат, кээ бирлер жүгүрүп бир материалды карызга алат, же болбосо чеберлерди жалдайт, тиги бир себебинде, кызым себебинде дейт, акчасы кийин сүйлөшөсүз, тойдон түшкөн акчаны эсептешемин дейт, кафени сүйлөшөт, акчасы жок, түшкөн акчадан эсептешебиз, түшкөн акчасы жетпей калса калганын үзөмүн, кичине күтүп тур деп биз договор кылып аны буну сүйлөшүп эмне кылабыз? Ресурса тапкыч болуп тоюбузду өткөрөбүз, башкабыз калабыз, үйүбүздү бүтүрөбүз, башка нерсе иштерди бүтүрөбүз. Ошондой ресурса тапкыч болсоңуз, сиз любой ишти бүтүрө аласыз, жана ушул бизнесте да ушул ресурса тапкыч жөндөмүңүздү өздөштүрсөңүз өтө сонун ийгиликке жетесиз. Ушуну менен бүгүнкү сабагым аяктады. Ресурса тапкычтуу болуңуздар алтындар, бул өтө керек сиздерге, ийгиликке жетиш үчүн сөзсүз керек.